Аллаху акбар, баардыгы тең Алладан экен. Ошол жол эмне экен? Жакшылыгың келди, Алла, я Алла, бул сенден келди, альхамдулилля. Жаманчылык келди, я Алла, бул сенден келди, альхамдулилля. Бактысыз болуп атасың бүгүн, альхамдулилля, Алла, сен кылдың мени. Эмне экен? Аллах айтат экен: «Ооба, пенде, мен кылдым. Эми сенин жаманчылыгыңа жакшылык мына эки эсе. Жаманчылык көрдүң мына ушунча, сен мага дайыма таян, хасбуналлаху ва ни'мал вакил, о Алла, таянууга дайыма сен мага жетиштүүсүң дедиң». Аллах эмне кылды? Айтат экен: «Ооба, пендем, ооба, туура айтасың, таян, мага гана таян, менден башкага таянба. Менден башка сени баары бактысыз кылат. Сүйгөнүң таштап кетет, карасаң, байлыгың жок болуп кетиши мүмкүн, ден соолугуң алынып калышы мүмкүн. Карасаң, баардык нерсе бул дүйнөдө ушундай экен. Мына күн түнгө айланат экен, түн күнгө айланат экен, баардык нерсе убактылуу ушундай өзгөрүп турат экен». Аллах айтат: «Мен өзгөрбөйм, мен сени дайыма жакшы көрөм. Жакшы көргөн боюнча эле мен сени тозокко салгым келген жок, сен бейишке кирсин деп. Ошонун себебинен мен адамдардын арасына жакшыларга жанаштырдым, момундай сабакка алып келип коштум сени бүгүн. Эй, пенде, мен сени жакшы көрөм, мен сени таштаган жокмун. Сен мени таштаба, мен сенин дайыма жаныңдамын, күрөө тамырыңан жакынмын мен сага, мен сени ушунча сүйөм». Субханалла, Алла айтып атат: «Мен сени ушунчалык жакшы көрөм». Хадис кудси айтат го: «Мен пендемди ушунчалык жакшы көрөм», — дейт. Кантип эле жаратып койгон Аллах өзү жаратып туруп жаман көрсүн? Ошо жакшы көргөн себебинен дин берди, дин берип, ушул жерге бизди угузуп койду, машалла. Мынакей, Алланын жакшылыгын кабыл ала албай.